Мен просто биринчи кайрылдым, мен деле чыгам андан, эметпейм да. Анан сенден сураныч, ошону айтып эле келип атат деп. Биринчи мына өтүнүч болуп атат биякта, бир эжекебиз келип калыптыр. Карыздан куткаргыла. Ай, моякта госслужбада иштеп аткан тетиги Садыр Нуркожоевич ар кимди кызматка койбодубу ар каяка ишенипчи? Ошо ишеничти актагыла. Эми ичип жеп, анан тиги тияка тумшугуңарды тыгып алып, жана мал сыяктуу эле ичип жей бербей отурдуңарбы кызматка? Актагыла ишеничти, кыргыз элинин ишеничин актагыла. Келип алып, анан революциянын артына жамынып келип алып, мояка ичип жеп, анан жанагы челейген курсаңарды дальше чойбогула. Мондай эле айтайын бетиңерге эле, жаман көрсөңөр, жаман көргүлө. Элдер уже. Тетиякта канча кыргыз эли канча кордук, кыйынчылык, азапты тартып келди ушул күн үчүн. Анан тетиякта канча бала көздөрү кашайып, буттары, колдору жарылып отурат. Ошол экен бул апамдын кайрылуусу. Мен дагы келип кетем бул. Ошону жеткизип кой, айтып койчу, Бакай дейт. Бул кыстырма, мындай кошулма болуп калды. Тетиги ичип жеген, азыр тумшугун тыгып алып, жанталашып чайнап аткан эмеңер опасный, ал опасный ырыскы. Жооп бересиңер ал үчүн. Статья бар, билесиңерби? Превышение служебный полномочий деген. Өтө көп жоопко тартыласыңар. Аябайбыз биз, эч кимди аябайбыз. Ичип жесең, баары бир тартыласың акыры жоопко. Темир жолду дагы. Бакай, мен келип кетем, шашпа, э. Жакшы барыңыз, апа, рахмат. Мына кыргыз эли ушинтип. Ай, темир жолду. Темир жолдо да бар экен коррупционер, мошенниктер. Анан, Бакай, азыр мага бир звоноктор болду, мүрзөдөн акча сурап атыптыр. Мына эми мына биякта бул киши айтып атат, мүрзөдөн акча жасап атыптыр. Ай, өлөсүңөр го. Акча жана кредит ала берип, арам акча да ал дагычы. Кредит алган арам акча, билесиңерби? Ошону алып алып дагы, анан тупой болуп калганбыз да. Бир четичи, аяк жагы да бар да, жашырып жапканда эмне, бүт баарыбыз кредит жеп отурабыз да азыр. Так, Текебаевка жооп жана Текебаевдин тантыган сөздөрүнө жооп. Угуп атса керек черкеш өзү деле, мени эле аңдап отурат да. Тиги Бакай эмне деп да ажылдап чыгат, ажылдабай культурный болду дешет. Анан тетигиндей тантыктарды көргөндө кантип ажылдабайсың, кантип ажылдабайсың, кантип ачууң келбейт? Жан дүйнөң өрттөнөт да. Тетиякта балдар, көзгө жеген балдар бар, ай, көзүнөн айрылган, үмүттүү болсо өмүрүнөн айрылды байкуш. Жанын аяган жок го ушу баткендик бала. Кыргыз эли жери үчүн жанын аябай кан кечип барды го ошол жака. Тетиякта канкорлордун колунан өлдү байкуш. Унутуп калдыңарбы аны? Я бешин унутуп калдыңарбы? Унутуп калсаңар, ар бириңердин кабинетиңерге жана таштан алып барып коюп берип коеюн. Дагы эмне деп таантты деле, жазып алгам мен мояка, улам окуп жооп бере берейинчи. Анан конституцияга каршы болуп атат бул тантык. Атаны кокуй, вообще адамдык сапаттан кетиптир да бул тантык, тантый эле берет экен да. Эй, кудай ай, кандай адам кылабыз буларды? Жүрөктөрүн пересадка кылсакпы я, жана жүрөк доктурга кайрылыпчы? Анда деле оңолбойт го булар, себеби каны бузулган да, каны бузук. Аны үчүн бүт жүрөгүн алмаштырып, анан жанагы 5 литр канын жерге төгүп туруп, анан ичине жаңы кан куюш керек да. Ошондо да балким оңолоор. А эмне конституцияга каршы чыгып атасың? Я эмне конституцияга каршы чыгып атасың? Анан сага берелиби? Я сага берелиби? Ошо кыргыз элинин тагдырын сенин колуңа карматалыбы? Мына 10 жыл кармабадыңарбы? 10 жыл кармап, тиги Шаршенович экөөң эмне кылдың? Алмаз Шаршенович экөөң эмне кылдың? 10 жыл кармабадыңарбы? Соке үчөөң эмне кылдыңар? 40 миллиард дефицитке тыктыңар, элди тентиттиңер мигрант кылып, 5 миллиард карызга тыктыңар. Ушубу силердин реформаңар? Жана сокен да осунан түшчү эмес эле го. Эмне деген эмеси бар эле, цифризация, бүт эле жерде цифра, цифра. Кара, эчтеке жок, бүт лапша, калп, калп, калп. Бүттү, кыргыз эли калпка ишенбейт. Алдай албайсыңар эми кыргыз элин. Биз чыныгы реформаны эми жасайбыз. Мына келди, реформа жасаачу киши келди. Анан. Жакшы конституцияны сунуш кылса, тетиякта танттыктар чыгып алып тантып атат. 30 жылдан бери тантып келаткан танттык дагы чыгып алып тантып атпайбы, «Конституциям, менин конституциям» деп. Ошо сенин конституцияң. Конституция оңдобойт элди, элди эл оңдойт, элди эл оңдойт. Мыйзам оңдобойт, оңдой турган киши оңдойт, реформатор оңдойт. Ал үчүн реформатор керек. Тарыхты карабайсыңар, мындай китептин бетин ачкан кишисиңерби? Карабайсыңбы, Дубайды ким реформа кылган, Сингапурду ким реформа кылган, Турцияны ким реформа кылган? Китеп ачып окубайсыңарбы, двоечник дөдөйлөр? Ошон үчүн реформа кыла албайсыңар да, билбейсиңер, билимиңер жок. Капашыш айтып атпайбы: «Мен билимдүүмүн, билимдүү, тиги билимдүү, Акаев билимдүү». Андан кийин Курманбек Салиевич билимдүү, билимдүүлөр. Андан кийинкиси ашасы билимдүү, сокеси билимдүү. Ортодо кыпчылып дагы бирөө жүрбөдү беле? Мен Бакай менен отурам. Ким эле, жанагы Отунбаева деген билимдүүсү дагы келбеди беле? Ал билимдүү эмне деди келип туруп? «Кыргыз эли мырк» дебеди, мырк, культураны түшүнбөгөн мырк дебедиби, э? Ушинтип айттыбы я же мен жалган сүйлөп атамбы? Отунбаева айтты беле ошентип, мырк? Мыркалар деп. Мыркалар деп айтыптыр, мыркалар деп. Отунбаева чыгыштын. Капашевич, ойлончу, мына илимдүүлөр, билимдүүлөр, тиги физик тантык Акаев деген физик тантык келип туруп бүт чарбанын баарын талкалабадыбы? Достор, мына патриот жигит. Бүт талкалабадыбы, чарбанын баарын талкалап туруп кетпедиби? Билимдүү Капашевич айткан билимдүү. Андан кийинкиси билимдүү эмне кылды? Бүт бир туугандары баласы менен келип басып алды. Андан кийинки билимдүүчү, 10-жылдан кийинки билимдүүлөр, Текебаев баш болгон. Анан эми элдик конституцияны сунуштап атса, тиякта Келини кайтыш. теке дөөрүп атат отуруп алып, тантыган танттык. Бизнес алайык деп келип, мүрзөдөн 20 000 сураган. Ушул Бакай деген патриот жигит, ушул жүрөгүнөн жалын чыгып турган, оозунан от чыгып турат. Так. Кудайга шүгүр, кыргыз эли деп. Анан минтип айтыптыр, тиги көзөмөлсүз, ал тиги эмеден көзөмөл кылынбайт депчи. Жана жаңы сунушталып аткан конституцияда көзөмөл жок деп. Ооба, сенин конституцияң деле укмуш болчу, көзөмөлчү эле, аябай укмуш эмес белең? Текебаев. Текебаев жазган конституция укмуш эмес беле? Аябай тим эле көзөмөлдө укмуш эмес белең? Аябай көзөмөлдөбөдүңөр отуруп алып. Тим эле укмуш кылып, кыргыз элин гүлдөтүп, жайнатып, элдин баарын кредиттен куткарып жана мигранттын баарын кайтарып, коррупционный схемалардын баарын кесип, укмуш кылып салбадыңбы? Сенин конституцияң укмуш көзөмөл эмес беле аябай? Танттыган танттык. Мындай сүйлөгөндө ойлонуп туруп сүйлөсөң булай. Достор. Көзөмөл бар. Бакайдын. Бул жаңы конституцияда көзөмөл бар. Ал элдик көзөмөл, элдик курултай деп аталат. Билбесең, билип ал, танттыган танттык.